Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын ынтымак айылына кайрадан жаңы чыгарылышыбыз башталды, достор. Бүгүнкү биздин чыгарылышта жуон жолпу келген жана күлүк аттар чыкмакчы. Андыктан биз менен бирге болуп, достор, бүгүнкү чыгарылыштагы эки атты көрөлү. Аттын ээси Нурбек деген аке. Бул аттар боюнча азыр сиздерге, туугандар, маалыматты так таамай кылып айтып берсин. Анда аттар боюнча сурайлы. Биринчи номердеги ушул тору аттан баштайбыз. Бул тору аттын азыр маалыматын сурайбыз. Экинчи ат аябай бою бийик, жоон жолпу Барон деген ат чыгат. Анда биринчиден сурай бер. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Эки атты сатат экенсиңер да? Эки атты сатууга чыгардык. Бул аттар боюнча толук маалымат берели. Биринчи номер ушул тору кашка, кичине кашкасы бар экен пешенесинде. Тору ат боюнча маалымат берсек. Токтотуп туруп. Бул жазда келди. Жазда каяктан келди? Бул англичан, Россиядан келди. Англичан жылкы экен да, чистокровный. Чистокровный англичан. Россиядан келген. Россиядан келген. Аттын жашы кандай? Аттын жашы жазгы 6 жашар. Жазгы 6 жашар, үч асый болуп калат экен. Бул келгенден кийин улактарга бардыбы, барбадыбы? Улактарга үйрөнүп атат. Үйрөнүп атат. Жакшы үйрөтүп алса болот, бирок зардасы күчтүү. Зардасы күчтүү. Күчтүү. Бирок өтө мындай такшалып чабып эле экен да. Такшалып чабып эле. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу, жеп ичиши, буту колу таза. Буту колу таза. Боюнун бийиктиги канча чыгат? Бою 1,65. 1,65 сантиметр. Мына, достор, кайманаты барбы бул англичандын? Кайманат койбодук. Кайманат койбодуңар, англичан деп эле. Улактарда жанагындай улак ачкандан кийин чуркаштары, абалы кандай болот? Жакшы чуркаш, жакшы, өтө күлүк ат. Өтө күлүк ат. Өзү негизи англичандар күлүктүн немесине кирет да, түркүмүнө. Мына, достор, англичан, бою 1,65. Бою 1,65. Азыр бир кое берсек болобу? Болот. Узатып, үлкөн бир кое берчи. Бул жактан баштап келгин, англичандын чуркаганын бир көрүп коелу. Бул аттын жоргосу жокпу? Чалап булап жоргосу бар. Мына, туугандар. Басы жакшы. Басыгы жакшы экен, ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Кана, бир чапчы. Мына, туугандар, чаңыткан англичан. Оозун тарт, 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 тарт. Мына, туугандар, аттын чуркашын көрдүңүздөр, өтө күлүк десе болот экен. Бунун баасын канча дейсиңер? Баасы 320 000. 320 000 сом. Аттын ден соолугуна жооп. Аттын ден соолугу, жеп ичиши жооп. Гарантия. Гарантия. Мына, туугандар. Таза. Таза англичан, күлүктүгү өзүңүздөр байкадыңыздар окшойт. Чуркашы өтө күлүк. Чуркашы күлүк экен. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Жооштугу кандай? Жооштугу эми эле жакшы эле. Так. Тарбия керек экен, кудай кааласа. Жакшы тарбиялаган болсо. Жакшы ат. Аттын күлүктүгүн көрдүңүздөр. Бул күлүктөн, туугандар, үйүргө коюп кулун ала турган ат экен. Анда эмесе, достор, бул биринчи номердеги ат болду. Азыр экинчи атты тартып баштайбыз. Жоон жолпу келген Барон деген ат чыгат. Аны дагы көрүп коюңуздар. Ага чейин аттын омуроо, буту, колун жакындан тартып көрсөтөйүн. Кимге жаккан болсо, номерлер алдыга коюлду, туугандар. Кийинки атты минели, кеттик. Мына, достор, акжал, чоң ат, жоон ат. Бул аттын аты Барон экен да? Барон. Барон. Токтоп тур экен. Барон бул таза российский жылкы окшойт. Российский. Россия. Өтө жеңил. Мындай чоң болгону менен жеңил. Өтө жеңил. Бою канча чыгат? Жакшы. Улагы жакшыбы? Кириш катуу кирет. Бул келгенде канча болду? Бул эми ошо жазда келген. Бул деле жазда келген. Жашычы? Жашы бул 7 жаш. 7 жаш. Ошондо төрт асы болот экен, достор. Барондун улагы жакшыбы? Барондун улагы жакшы. Кириш чыгыштары? Кирип чыгыштары жакшы. Азыр суут келе элек бирок. Сууту келе элек. Чаап көрсөк болобу? Чаап көрсөк болот. Чаап көрсөк болот. Мына, туугандар, барондун көкүрөгүн силерге бир көрсөтөйүн. Менин карышым менен 1,5 карыш экен да. Мына омуроону караңыздар. Тайтайып алдыңкы буттары. Тазабы буттары? Буту, колу, жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы. Эми бунун жеп ичишин сурабай деле койсо болот да. Көрүнүп эле турат. Көрүнүп эле турат. Бастырчы. Туугандар, бастыралы. Эми бул ал жакта минилген бекен же келип үйрөндүбү? Жок, минилип жүргөн экен. Минилип эле жүргөн, а? Анда бир кое берип көрөлү барондучу. Өтө курч. Курч. Жеңил да мындай болгон. Бери чапчы экен, бери. Чаап көрчү. А. А, тапылдаган баронду караңыздар. Оозу жумшак экен, а? Оозу элпек экен. Мына, туугандар, өтө суу элек атты, туугандар, өтө кыйнабай эле коелу дагы. Эми бул барондун боюн сурап коелу. Бою канча чыгат? Бою ошо 1,65 чыкса керек. 1,65тин үстү, а? 1,75ке, 70ке жетпейт. Жетпейт. Мына, туугандар, барон деген ушул аттын эми баасын угуп коелу. Баасын канча деп атасыңар? Баасын 500. 500 000 сом. Доллар менен ошондо мен чыгарып коет экенм, а? Чыгарып кое берсин да. Доллар менен чыгарып коем, туугандар. Андыктан алдыда номерлер жазылды. Эки аттын тең бааларын долларга жазып коем. Себеби биздин башка мамлекеттен алып көрүп жаткан көрүүчүлөр үчүн түшүнүктүү болсун. Достор, анда бүгүнкү биздин чыгарылыш ушул эки атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгарабыз. Аттар жаккан болсо, сиздерден класс жана бул видеону бөлүшүп коюңуздар. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.